Ассаламу алейкум. Убактылуу нике барбы же сөзсүз жергиликтүү имам кыйыш керекпи же болбосо көчөдө эле жана башка жерлерде кыюуга кандай карайсыз дейт. Адилет мырза айтат: убактылуу нике деген жок. Убактылуу нике деген бул сойкулук деген сөз. Нике кыйып атканда, тиш жулдургандай эле, никени дагы түзүгүрөөк жерге барып кыйдырыш керек. Мечиттин аяк бурчунда, бияк бурчунда туруп алып, келатканда нике кыясыңбы десе, кыям деп туруп эле, турган абалында эле ошо никени кыйып туруп, кайра акчасын алып наракка салып бергендер бар. Атайын мечитке деп метрого түшүп, 100 километрден келип атасың сен бияка. Анан келгенде босогосунан башка бир өзүң тааныбаган, билбеген адамга никени кыйдырба. Никенин шарттары бар. Биринчиси, эркек аял экөө никеге турганга болобу, жокпу? Шарттары кандай? Мурда турмушка чыккан болсо, башы бошпу, жокпу? Шарттары кандай? Нике кыюудагы суроонун суроолору кандай, жооптору кандай? Вали маселеси, махр маселеси, ошону билген расмий молдо болуш керек. Москвалыктар боло турган болсо, атайын өзүбүздүн өкүлчүлүгүбүз бар ушул жерде. Москванын өзүнүн муфтияты бар, мечити бар, чоң чоң аалымдары бар. Ошолорго гана кыйдырыш керек. Өзүң тааныбаган бирөөгө кыйдырба. Балким, никең бузук болгондур, жашагандын баардыгы арам болуп, зына болуп калгандыр. Тууганым, никеңе маани бер. Убактылуу нике деген жок. Бул ошол жанагы бузулуп кеткен башка бир фирка, тайпалар бар, кудай сактасын, ошолордо бар. Бул сойкулук дегендин эле бир культурный айтылганы. Ата эненин кабары жок нике жүрөбү чет жерлерде? Айнурадан дейт. Кыз кишилердин, аял кишилердин ата энесинин кабары жок никеси жүрбөйт, нике болбойт. Илгери акыл эс толук кезинде мейли, балагатка жеткен кыздын никеси жүрөт деп айтат элек. Бирок азыр эркектин деле, кыздын деле акылы толук болбой калды. Акылы менен эмес, башка бир жери менен ойлоно турган болуп калды. Ошон үчүн алардын никеси болбойт. Эркектин дагы, эгерде жаш бала болгон болсо, никеси берекеси жок болот. Ата энесинин уруксаты жок, батасы жок кыйылган нике берекеси жок болот, этеги жакшылыкка жетпейт. Мен динден бир аз кабарым бар, шариятты эми эле түшүнө баштадым. А бирок аялым жоолук салынбай, динден алыс болуп, баш ийбейт. Мен үйүнө жиберип, дин менен жашабастан талак берем деген оюм бар. Жооп берип койсоңуз кененирээк дейт. Жок, сен аракет кыл, өмүр бою аракет кыл. Бир адамдын колунан келбейт башка бирөөнү динге киргизип коюу. Сен эмес, көптөгөн пайгамбарлардын аялдары дагы динге кирип өлүп өтүп кеткендери бар, балдары динге кирип өтүп кеткендери бар. Биз болгону себепчибиз, хидаят Аллахтан. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, мен айтсам кирбей атат деп айтпагын. Сен ага аракет кыл, сен ага даават кыл, сен ага өзүңдүн жакшы мамилең менен аракет кылып көрсөтө бергиле. Балким, бир күн болбосо бир күн хидаят келип, балким өмүрүнүн акырында ошол ыйманга келип, бейишке барганда сага шапаатчы боло тургандардан болуп калышы мүмкүн. Аракет кылыш керек дайыма колдон келишинче. Антип талак берип койгон туура эмес. Дин башкармасына көп берилген суроолор бар экен. Ал ачуу учурунда же болбосо телефон же СМС аркылуу үч талак берип, анан кайра эле жашап жаткан үй бүлө тууралуу маалымат берсеңиз. Себеби кээ бирки учурда үч талакты да жолун таап берген молдекелер жок эмес дейт. Эгерде үч талактын түшкөндүгү анык болсо, ага жол жок. Бирок ошол үч талактын түшкөн түшпөгөндүгүн аныктоо өзүнчө өтө оор жумуш. Москвага келгендин баардыгы эле жолун таап кетпегендей эле, Москва көз жашка ишенбейт эмеспи? Дордойго баргандын баардыгы байып кетпегендей эле, үйлөнгөндүн баардыгы перзенти болуп кетпегендей эле, намаз окугандын баардыгы бейишке кирип кетпегендей эле, айтылган үч талактын баардыгы эле түшө бербейт. Айтылган сөз түштүбү, түшпөдүбү тактоо өзүнчө өтө чоң жумуш. Ага кеминде 10 жыл илим алган адам тактап айтып берет. Эгер түшүп калгандыгы анык болсо, экөөнө жол жок. А түшпөй калса, маселе башкача. Телефон аркылуу талак түшөбү, жокпу? Эркектин оозунан талак сөзү чыкса, аны эч ким укпаса деле, эркек өзү уга турган болсо, талак күчкө ээ боло берет. Башын кумга тыгып алып сүйлөсө деле, эч ким укпаса деле. Өзүнүн оозунан чыккан сөз өзүнүн кулагына кире турган болсо, талак эгерде туура айтылса, эсепке өтө берет. А телефондон сүйлөп аткан учурда телефондо үн чыгарып сүйлөп атпайсыңбы? Телефондон болгондугу маани эмес, сенин оозуңан чыккан сөз мааниге ээ. Телефондон талак түшпөйт экен. Кандай? Телефондон учуратсаң болот, куттуктасаң болот, акча жиберсең өтөт, анан талакка келгенде түшпөйт экен деп. Андай эмес, таксырым. СМС дагы мына ошондой маселе. Кат жазсаң болот, акча жиберсең болот, анан чакырсаң келет, айтсаң капа болот, талак түшпөй. Андай эмес. Эгерде кимден экендиги, кимге экендиги муанван даректелген болсо, мубайян ачык айтылынган болсо, ал талак дагы түшө берет. Молдолор жолун таап берет десе, кээ бир адам билбей туруп, үч талак болсо, мен жооп берем, боло берет десе, жок, ал жооп бере албайт. Ал жооп берем десе деле, ал бүгүн жооп бере албайт, эртең таптакыр жооп бере албайт. Ошон үчүн сен өзүң билбеген, бир көчөдө жүргөн эле бирөөгө ишенип алып, маселеңди чечтирип албагың, тууганым. Алар шарлатандар, аферисттер, сенин көз жашыңан өзүнүн бактысын курган адамдар, аларга маани бербе.